Ош мамлекеттик университетинин студенттик жатаканалары окуу жайдын базасында түзүлгөн социалдык объект болуп эсептелет. Студенттик жатаканага алыскы райондордон келген жана жатаканага муктаж, окуу жайдын күндүзгү, кечки бөлүмдөрүндө билим алып жаткан студенттер бир жылдык келишимдин негизинде жашашат. Жашоочуларга университет тарабынан керектүү шарттар түзүлгөн. Айта кетсек, электр жарыгы, газ, суу, сыналгы, кир жуучу жана нан бышыруучу техникалык каражаттар, эң негизгиси, жылуулук системаларынын өз убагында үзгүлтүксүз иштөөсү камсыздалган. Түзүлгөн баардык шарттар студенттердин татыктуу билим алып, мыкты адис болуусуна өбөлгө түзөт. Катуу суук болгондугуна карабай, эмелердин, бөлмөлөрдүн ичиндеги температура аябай 25 градустан 35 градуска чейин жылуу. Мындай студенттерде баардык шарттар түзүлгөндүгү, аларга биринчиден, ошо кийим кечегин жууш үчүн атайын автомат үлгүсүндөгү кир жуугуч машинанын коюлуп берилгендиги, ошол эле учурда санариптик телевидение менен камсыз болушу, интернет байланышынын туруктуу болуп, ошол акысыз Wi-Fiдын орнотулуп берилиши дагы бул студенттердин кеңири маалымат алуусуна, ошол дүйнөлүк билим берүү мейкиндигине чыгууда студенттердин бир информациялык жактан мындай камсыздоонун бир каражаты катары кызмат кылып жататкандыгына күбө болдук. Өз учурунда тамактанышы үчүн жаратылыш газы менен үзгүлтүксүз камсыз болуп жаткандыгын жана ошол эле учурда микро толкундуу мештин дагы ар бир этаж, ар бир секция үчүн микро толкундуу меште тамактарын ысытып, өзлөрүнө керектүү болгон тамак ашты жасап алганга мүмкүнчүлүктөр, шарттар түзүлгөндүгү менен күбө болдук. Мында жашоочулардын дээрлик көпчүлүгү алыскы райондордон келгендер. Жатаканада ай сайын кыздар жана балдар үчүн жыйын болуп, тарбиялык сааттар өтүлүп турат. Санитардык тазалыгы, техникалык коопсуздук, ички жана сырткы тартиптери көзөмөлдө болот. Студенттер үчүн маданий массалык тарбия иштери, конкурстар, спорттук мелдештер уюштурулуп турат.